Кыздар коомубузда чындыгында чоң ролго ээ. Мына биздин коомдо орду чоң экенин эсептеп бери жаңы аласың деген бир ишенимдин негизинде өсүп өнүгүп отуруп, мына биздин өлкөбүздү башкарганга чейин жеткен инсан болду. Бүгүнкү Кыздар федерациясынын аткарып жаткан жумушу бул келечек үчүн, келечекте кыздардын чоң жетишкендиктери үчүн чоң инвестиция деп баалайбыз. Биз, Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, жаштар саясатына жооп берген ошо биздин багытыбыздын бирден бири бул кыздардын укугу менен кошо өсүп өнүгүүсүнө жанагы мырзалар менен бирдей деңгээлде кароо, бул биздин негизги приоритеттерибиздин бири. Ошондуктан мындан ары дагы биз өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздүн алкагында да көп жолугабыз деген ишеничибиз абдан зор. Биз тараптан, агай айтты, кандай колдоо болсун, биз дайыма көмөк көрсөтүүгө даярбыз. Келиңиздер, кызматташууга даярбыз. Ошондой үчүн эле жыйынтыгында министрибиз Азамат Капаровичтин атынан дагы, өзүмдүн атымдан дагы бүгүнкү иш чаранын жеңүүчүлөрүн чын дилибизден куттуктап коюуга уруксат этиңиздер.